Кыргызстандагы ооруканалар Союз мезгилинде салынып, эскилиги жетип, учурдун талабына жооп бербей калды. Кайсы ооруканага барба, тар коридорлор, бөлмөлөр, кезек күтүп тар жайларда тыгылган бейтаптарды көрүүгө болот. Анызас келгенсип, эскилиги жеткен имараттар сыз тартып, бейтаптарды эмес, ошол жерде иштеп жаткан дарыгерлердин өздөрүн да оорукчан кылчубап алды. Учурдагы бийлик элдин саламаттыгы мамлекеттин негизги баалуулугу экенин түшүнүп, заманбап ооруканаларды салууну колго алды. Бишкекте улуттук травматология жана ортопедия борборунун масштабтуу курулушу башталса, Жалал Абадда областык оорукананын эски имараттары буздурулуп, 7 кабаттуу заманбап имараттын курууга даярдыктар кызуу жүрүүдө. Жалал Абад областык ооруканасы техникалык базасын чыңдоо максатында буга чейин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиевке кат менен кайрылып, муктаждыктарын жеткиришкен. Генерал оорукананын абалы менен жеринен таанышып, жыйынтыгында бардык шарты бар оорукана салынары, имаратта тик учак конууга да мүмкүнчүлүктөр түзүлөөрүн ачыктаган болчу. Курулушу кызуу башталган ооруканаларда иш кандай жүрүүдө? Кабарчыбыз жеринен көрсөтүп берет. Буга чейин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абад облустук ооруканасындагы Союз мезгилинде курулган эски имараттарды бузуу талабын койгон. Анын ордуна 7 кабатты заманбап оорукана түшөрү малындалган. Учурда анын алкагында колдонуудан чыгып калган объектилерди бузуу иштери башталды. Текшерүүгө ылайык оорукананын эскилиги жетип, урап түшөйүн деп калган 7 имараты бузулат. Демонтаждоо жумушун Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү кызматкерлери аткарууда. Жалал Абад областык клиникалык ооруканасынын эскилиги жеткен 7 имаратын Жалал Абад шаардык жарандык коргоо комиссары тарабынан корутунду чыгарылып, бузууга корутунду берилди. Ошонун негизинде бул объекттерди демонтаждоо иштери Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу Жалал Абад көчмө механизаштырылган отряды мамлекет ишканасына берилип, бүгүнкү күнү атайын техникаларыбыз келип, жана жумушчулар келип, бузуу иштери кызуу жүрүп жатат. Бузуу иштери башталды. Бул ЭКО, өзүңүздөр көрүп турган бул жердеги эски, бул илгерки кабыл алуу бөлүмү, андан кийин бул учебно-демонстративный база, бул калайбызбы, калабайбызбы, бул ошол курула турган имараттын астында калып калат. Ошон үчүн бул да бузулат. Андан сырткары тиги жерде эски көз оорулар бөлүмү бар эле, анын имараты бузулат. Ошондо бул туура могул жерден момундай болуп, овальный формада ушундай имарат түшөт. Бул жагы 63 метрге чейин барат. И бул жагы 63 метрге чейин барат. Азыркы күндө уже биринчи бөлүмдөн чатырлардын баардыгы уже алынып, азыр жыгачтарын бузуу иштери башталды. Муну эми азыр Өзгөчө кырдаалдар министрлиги МЧС баардыгын бузуп, аз күндө алып чыгып кетет. Андан кийин ошол котлован иштери проект бүткөндөн кийин куруу иштериге даярдык башталганы турат. Муну турат, дагы кайсылар турат? Ошолорду баарын алышыңыз керек. Так, хорошо, ошолорду баарын алгыла. Жалал Абад облустук ооруканасы техникалык базасын чыңдоо максатында буга чейин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиевке кат менен кайрылып, муктаждыктарын айтышкан. Генерал оорукананын абалы менен жеринен таанышып, жыйынтыгында заманбап шартта жаңы оорукана салынары, имаратта тик учак конууга да мүмкүнчүлүк түзүлөрү айтылган. Почти миллиард сомдук эмени больницаны куруп беребиз. Хорошо? Бардык проектлерин даярдагыла. Катты жазып даярдаңыз. Урматтуу президентибизге жазайлы. Президенттин став фондунан акчасын бөлдүртүп беребиз. Президентке жазсаңыз, президент макулдук берет, бөлдүргүлө деп. Анан биз акчасын таап бөлдүрүп беребиз. Хорошо? Кудай калса муну дагы тез аранын ичинде куруп бүтөбүз. Жанагы баштап коюп, таштап койгон болбойт. Бирок ал жерде бак экен, ушу бактар кыйылат да, эми мунун айла жок. Азыр эле. Но башка жака бак тигебиз. Муну эски больницалардын ордуна, зданиялардын ордуна. Булар сүрүп алып таштап туруп бактарды тигебиз. Жаңы оорукана салынса, бейтаптардын даралануусуна, кызматкерлердин иштөөсүнө чоң өбөлгө түзүлөт. Бул имаратка бардык хирургиялык профилдеги бөлүмдөр, ыкчам кызмат көрсөтүү лаборатория, деги эле бардык тармактар жайгашып, жарандар бир эле жерден 100% кызмат ала алышат. Имаратка азыр
30 оруунун эсебинде, 300 оруунун эсебинде бүт хирургиялык блоктор, хирургиялык профилдеги бөлүмдөр келип жайгашат. Андан сырткары ыкчам медициналык тез жардам көрсөтүү бөлүмү, мунун ичинде 103 кызматы, мунун ичинде административдик корпус, аптека, лабораториялар бардыгы ушунун ичинде жайгашып, бир имараттын ичинде бардык 100% кызматты көрсөтүп, орууну имаратка киргизип, ошол жерден кайра сакайтып чыгарып бергенге өбөлгө боло турган имараттын биз проектисин сунуштадык. 2 объект кабыл алынат, Фугинин балансына областтык ооруканага өткөрүлүп берилет. Бир объект бузулат. Анын эки жанындагы мурун ошол эле областтык больницанын территориясына кирип, үй салып алган экен. Эки жаран алар дагы өткөрүп берип атышат. Ошолардын ордуна 7 кабаттуу 300 койкалуу оорукананын имараты түшүү пландалып атат. Бүгүнкү күндө буздуруу иштери кызуу жүрүп атат. Жарандык коргонуу кызматынын актысын алдык. Жараксыз экендиги тууралуу чын-чынына келгенде буга чейин Союз маалында курулуп калган 1954-45 жылда курулуп калган имараттар болчу да эскилиги жетип калган. А жерде бейтаптарды дарылоого дагы иштегенге дагы өтө кыйынчылык туруп аткан да. Ошонун баардыгын эске алып, мынакей Кудай буйруса биз жаңы имарат курууга кадам таштадык. Оорукананын курулушуна президенттин фондунан акча каражаты бөлүнүп, тез арада бүткөрүлөт. Жаңы ооруканага дал ушул видеодо көрсөтүлгөн 60 сотук жер тилке каралган. Муктаждык сөзсүз түрдө бар болчу. Эми бул жаңы курулган, былтыр тапшырылган имараттан сырткары бүт хирургиялык бөлүктөр, алардын да бир эскилиги жетип, бирок ошол эле убакта оорукана экинчи баскычтагы бул областтагы жападан жалгыз оорукана болуп эсептелет. 1 миллион 200 миң областтын калкын толук областтык шаардан, райондордон биз ушул жерге ооруларды алып келип, андан сырткары шаардын толук тургундарын биз ушул жерде кабыл алабыз. Бул курулуп аткан имарат бул 1-2-3 жылдык бул нерсе эмес. Бул Кудай буйруса мамлекет мындан дагы катуу өнүгүүлөргө чыгат, элдин саны көбөйүп атат. Ошон үчүн бул 15 жыл 20 жыл алдыга болгон ташталган кадам иретинде ушул чоң имарат курулуп, үстүнө даже тик учак коно турган ушундай бир проекттерди биз толук кандуу биз даярдап атабыз. Кудай буйруса бул проект имараттар бүтүп кала турган болсо, бул Жалал Абад элине, ошо келип жаткан бейтаптарга, иштеген медициналык кызматтарга өтө чоң өбөлгө түзүп, ооруларды батыраак түрдө сакайтып чыгарганга чоң өбөлгө түзүлөт. Бейлей кетсек, 31 мартта Бишкекте травматология жана ортопедия улуттук борборунун жаңы имаратынын курулушуна капсула салынганы маалым. Травматология жана ортопедия улуттук борбору жаракат алган жана таяныч кыймыл аппараттарынын оорулары менен жабыркаган жарандарыбызга сапаттуу медициналык жардам көрсөтөт. Заманбап жабдуулар жана технологиялар менен жабдылып, квалификациялуу медициналык жардамды бүт республика боюнча тейлейт. Ошондой эле борбор ортопедиялык травматологдорду адистештирүүнүн жана даярдоонун негизги борбору болуп калары айтылган. Ушул имаратты салуу үчүн биздин урматтуу президентибиз бизге тапшырма койгон. Урматтуу президентибиздин тапшырмасынын негизинде баардык бүгүнкү күндө акча каражаттары чечилип, бизге тапшырма берди. Толук заманбап мына ушул мамлекетибизге, элибизге кызмат кыла турган имарат болсун деп. Жаңы травматология жана ортопедия борбору заманбап медициналык комплекс. Анын жалпы аянты 34.500 шарчы метрди түзөт. Медициналык борбор 5 блоктон турат. Андан тышкары жер астындагы жана жер үстүндөгү унаа токтотуучу жайлары каралган. Чатырда тик учак конуучу аянтча курулуп, санитардык авиация аркылуу шашылыш бейтаптарды жеткирүүгө шарт түзүлөт. Борбордо 11 бөлүм иштейт. Алардын ар биринде 40 орун бар. Жалпысынан борбор 440 орунга ылайыкташылган. Асел Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, жумалык аналитикалык программасы үчүн.